Ош гуманитардык педагогикалык институтунда Дем тренинг кербени тарабынан атайын окутуучулар үчүн «Заманбап окутуучу» аталышындагы тренинг өткөрүлдү. Билим берүүнүн сапатын жакшыртууга багытталган аталган саамалык ОГПИнин математика жана компьютердик технологиялар факультетинин деканы Кандалия Турдубаева жана Дем тренинг кербенинин негиздөөчүсү, Кыргыз Өзбек университетинин доценти Өскөнбай Дилишатовдун демилгеси менен уюштурулду. Ош гуманитардык педагогикалык институтунун жамаатына, ректоратына, жетекчилигине абдан чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Анткени уюштуруп берүү, шарт түзүү, кабыл алуу абдан сонун, жылуу маанайда болуп жатат. Андан сырткары ушул окутуучулардын дагы деңгээли абдан жакшы, азыркы заман талабына ылайык баардык шаймандар менен, технологиялар менен иштей билишет экен жана ошону өөрчүтүү максатында, азыр эми заманыбыз күндөн күнгө тынымсыз өсүп аткандыктан, биз ушул өзүбүздүн билгенибизди берип, билбегенибизди үйрөнүп, биргеликте иштөө. Бунун негизги максаты ушул балдарга татыктуу билим берүү, азыркы заманга шайкеш келген билимдерди берүү жана ушул негизинен заманбап мугалимдик деген статуска татыктуу болуу. Тренингке институттун окутуучулары катышып, жалпы 16 сааттык Googleдун тиркемелерин үйрөнүү боюнча маалымат алышты. Ага кошумча Google Classroomда иштөө, ыкчам клавишалар жана кайтарым байланыш түзүүнүн жети керемети жөнүндө көргөзмөлүү маалыматтар берилди. Семинардын жүрүшү кызууланып, катышуучулар онлайн жана оффлайн сабактарда өзгөчө тереңдетип, натыйжалуу өтүүгө мүмкүн болгон усулдарды жана инновациялык технологиялардын жардамында уюштурууну өздөштүрө алышты. Бул тренинг биздин окутуучулар үчүн аябай кызыктуу, анан актуалдуу болуп атат. Себеби бул тренингде бир гана биздин факультеттин окутуучулары эмес, колледждин окутуучулары, педагогика факультетинин окутуучулары катышып атат. Анда негизинен окутуучулар онлайн режиминдеги тиркемелер менен кантип иштеш керек, анан кийин ошол Classroomда кантип иштеш керек, бул студенттер менен иштөөдө кайтарым байланыштын алынышы, анан кийин кандай окутуучу заманбап окутуучу боло алат, ошо инновациялык технологияларды биргеликте өтүп атышат. Бул окутуучулар үчүн билген тиркемелерди дагы тереңдетип өздөштүрүүгө, ошол тиркемелер менен иштөөгө, анан кайтарым байланышты уюштурууга жакшы өбөлгө түзүп атат. Эскерте кетсек, семинарды Дем тренинг кербенинин жетекчиси, техника илимдеринин кандидаты, Кыргыз Өзбек университетинин доценти Өскөнбай Дилишатов, педагогика илимдеринин кандидаты, Ош мамлекеттик университетинин доценти Дамира Зулпукарова жана физика математика илимдеринин кандидаты, Кыргыз Өзбек университетинин доценти Чолпон Абдуллаевалар өтүштү. Тренинг 27, 28-январга пландалып, жыйынтыгында катышуучуларга атайын сертификаттар тапшырылды. Кулпунай Мамасалиева, Борончу Эргешов, Мурас телестудиясы, ОГПИ жаңылыктары.